Ассалому алейкум, туугандар, жеңелер, апалар, эжелерге кулагына күмүш сырга, мына той топурга, ар кандай кечелерге идиш аяктар ижарага берилет экен. Азыр биз ээсинен сурайбыз, кандай шарттарда берилет, кандай берилет. Саламатсызбы, эже? Саламатчылык. Эже, айтып кетиңизчи, мына идиш аяктар, канча идиш аяк бар жалпы мындай? Жалпы 400дөн ашык тарелка бар, 100дөн ашык аш табак, чыны, пиаласы менен 100дөн ашат. Чайнектерибиз 30дан ашык. Анан отдельный биякта сыйлуу коноктор үчүн. Мыналар? Бул сыйлуу коноктор үчүн мына конфетницалар, мынабу бокалдар, азыркы чыгып аткан бокалдардан. Заманбап. Заманбап. Анан чайнектер, бул комплект баардыгы. Анан кашык, вилка, кичине кашыгы менен. Вилкалар, тарелкалар. Анан кандай шарттар менен бересиз, эже? Суткасына берем да. Суткасына. Суткасына деп. Өзүңүз жеткирип бересизби же кандай, өздөрү келип алып кетеби? Ошол жагын дагы айтып кетсеңиз. Ал жагын келишебиз. Эгер кааласа, жеткирип беребиз, эгер өзүндө мүмкүнчүлүгү болсо, келип алып кетет. Мына аш табактар экен, булар? Аш табактар булар, аш салат. Көп экен. Ооба, этке дагы болот да. Баягы чайнек. Алар эмне мыналар? Буларга варенье салат, вареницалар. Пияла, тарелка, кашык, баардыгы бар экен да. Мынанда немелер бар, салаттар үчүн мыналар. Анан мына жерде лодка деген дагы неме бар экен, лодка деп коет экен ошону. Баягы мейиз сейиз салган, а? Буга дагы салат салса болот. Салат салса деле боло берет. Салат салса болот. Анан мындай чоң табактарды неме кылдык, буга конфеттерди салып койсо болот, бөлүп бөлүп, мындай кылыпчы. Канча адамга ылайык бул эми? Бир тойду жөн эле алат да? Бул бир тойго жетет, мына ак тарелкалар, табактар. А бул болсо 30 адамдык. Мына 30 адамдык. 30 адамга. Чакан чакан баягындай кичинекей кечелерге деле бере бересиз да? Берем ага дагы, өзүнүн каалоосуна карап, канча кааласа, ошого уштуктап бере берем. Эсептеп, а? Эсептеп бере берем. Суткасына? Суткасына. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, ушундай кечелерге, той аштарга идиш аяк керек болсо, экрандагы номерин коюп коебуз, номерлерге байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Дагы калган суроолор болсо, ушул экрандагы номерлерге байланыша бересиздер. Бар жок бар экен, бир тойго, ашка, кудай болобу, кыскасы, жетерлик идиш аяк бар экен. Анан кээде ушундай той кылган адамдар баягы той менен болуп, убактысы болбой калып, неме болуп калат да, иш менен алек болупчу, той менен алек болуп, анан сизге эгер суранса, жеткирип деле бере бересиз да? Ооба, жеткирип беребиз. Адресин таштаса, ошо менен жеткирип беребиз. Канча идиш аяк керек десе, идиш аяктын санын айтса. Санын айтса, түрүн айтса, биз тандап тандап, өзүнүн вкусуна карап, тандоосуна карап туруп алып барып беребиз, жеткирип беребиз. Эгер мүмкүнчүлүгү болсо, эртеси алып келе беребиз, мүмкүнчүлүгү болбосо, алып келгенге дагы. Мынакей, көрдүңүздөр, достор, мен дагы бир сыйра мына бир чекеден тартып коеюн. Мына кашык, вилка, кичинекей кашыктар дагы турат. Мынанда мындай тарелкалар, пияла, чынылар турат, мына чайнек, мындай бокалдар бар экен. Мына ушул бокал ушунун ичиндегидейби, ушундай да? Ооба, баардыгы. Мына бирөөнү чыгарып коюптур мисалга. Мынанда дагы варенье сала турган идиштер турат, коробкасынын сыртынан эле көрүнүп турат мынакей. Анан анауга конфет сала тургандар баягы мына кабат кабат болуп. Мындай чайнектер турат, кеңири бир тойго жетет экен. Мына тарелкалар, салат салган пияла, кыскасы, жетет экен, тойду беймарал баштай бересиздер. Мынакей, достор, болду. Эми саламатта болгула, каналга катталып, лайк басып коесуздар. Экрандагы номерлер менен байланышсаңыздар, ээси менен келишип, сүйлөшүп ала бересиздер.